Саламатсыздарбы! Биздин каналга кош келипсиздер. Бүгүн биз сиздерге картошка фри кантип даярдалышын көрсөтүп беребиз. Бизге керек болуучу азыктар: картошка, туз, май, ушулар керек болот. Картошканы туурап алабыз, ушунчалык сантиметрде болуш керек, чоң да, өтө майда да болбош керек. Үстүнө сууду куюп, картошканы кайрадан да жууп алабыз. Картошканы ушундай кылып кургатып алабыз. Курук салфетканын үстүнө коюп, салфетка менен ушинтип кургатып алабыз, суун тартып алып салфетка. Даяр болгон картошканы майга салып кууруп алабыз. Картошка даяр болду, алып алабыз. Картошка фрибиз даяр болду. Сиздер да даярдап көрүңүздөр, биздин каналга кошулуңуздар.